Ассалому алейкум, Оригинал Кейжин көрөрмандар жана каттоочулары! Бүгүн биз Өзгөн мал базарынын букаларын алып сатуу басымында текшеребиз. Жакшы кылып кылдашылсак, видеонун башында кечирим сурайм. Лайк, подписканы басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бүгүн кечирээк келип калган үчүн букалар уже азайып кетти. Ошол азайган болсо эми, калгандарын тартып чыгарып берген аракет кылабыз, колдоп туруңуздар. Бүгүнкү число 2020-жыл 10 февраль. Анда эмесе кеттик. Бул бука 67 000 сом экен, 62 000 сом баа болуптур, бербедик деди. Бул деле 2 жаш, бирок сал арыгыраак экен одон караганда. Бааны 300гө жакын эт берсе керек. Бул 2 жашар бука экен, 75 000 сом дейт, 73 000 сом баа болуптур, бербедим деп атат. 74, 7400гө берет экен. Бирок көрүп атасыңар, азыр канча килограмм чыккан деп сурайм. Таразага тартып көрдүңүзбү? Примерно канча чыгат вес? 400гө барат деп атат. Бирок багылган бука экен, көрүп атканыңардай эле. Могул 2,5 жашар бука экен, 52 000 сом дейт, 45 000 сом баа болуптур, бербей койдум деп атат. Могул бул деле багылган экен. Канча ай баккансыз? Жок, канча ай баккансыз? Канча ай баккансыз? Канча ай баккансыз? 2 ай баккан. 2 ай бактыңызбы? Канча килограмм эт берет примерно? 160 кило. 160 килограмм эт берет деп атат. Буканы 65 000 сом дейт, 61 000 сом баа болуптур, бербедим деп атат ээси. Бул деле багылган экен, бул деле бир 200гө басса керек эти. Баягы семирип кеткен букалар ойной берет эле, бул жакшы эле бука экен, учукпай турат. Могул жерде бука бар экен, эки бука. Экөөнө 90 000 сом сурап атам деди, 1 жаштан өтүп калган букалар. 83 000 сом баа болду, бербей койдум деп ээси. Номерин сурап, экранын жаза кетем, керек болсо чаласыздар. Бул экөө тең сонун букалар экен, жаш, чоң. Мынанын башын көргүлө, башы эми чоң. Букалар булар. Баксаңар сонун болсо керек, дагы алып же союш кыласыңарбы, өзүңөрдүн каалооңорго карап алсаңар керек. Пайдасы жок. Ол 77. Пайшемби как неме жакшы жок. 2 жашар болоюн деп калган буканы 55 000 сом дейт, 50 000 сом баа болуптур, бербедим деп атат ээси. Бул деле короодо эле турган дейт, багылган эмес, мына көрүп аткандар деле арыгыраак, багылган болсо топ болуп калат эле бул уже. Бирок союшка алам десеңер, союшка боло берет. Могул эки буканы 110 000 сом дейт, наркысы 3 жаш экен, могусу 2 жаш боло элек деп атат. 100 000 сом баа болду, бербедим деди. Могу семиз экен, могусу арыгыраак, карагыла. Букалар жакшы букалар экен, аныңдан эле. Буканы 96 000 сом дейт, 83 000 сом баа болуптур, бербедим деп атат. Экөө тең 1,5 жашка жакындап калган, бирок жете элек деди. Канча ай багылган? Жем жеген эмес, чөптө турган дейт. Бул 1,5 жашка жете элек букалардын үчөөнө 150 000 сом сураптыр, 134 000 сом баа барыптыр, бербедим деп атат. Жөн эле короодо турган букаларбы? Короодо турган дейт, багылган эмес. Алысырактан көрсөтөйүн. Ассалам алейкум, Универсал Кейжин күйөрмандары жана каттоочулары! Бүгүн биз Өзгөн мал базарынын малдарын алып сатып басып кетебиз. Жаштык ката кылсак, видеонун башынан эле кечирим сурайм. Лайк, подписка басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Анда эмесе кеттик. Бүгүнкү число 2020-жыл 10-февраль. Бизди колдоп туруңуздар деп суранам. 85 000 сом дейт, 71, 81 000 сом сатылып эле кайра кайтарып берди дейт. Неге деген болсоңор, бул жаңы болгон үчүн тушап салат экен. Торпогу эркек биринчиси, мына, бирок эмчеги чоң, жаңач болсо муйдан чоң породадан экен. 85 000 сом деп атып, 81 000ге сатып эле кайра кайтарып берди дейт, азыр тушап сааш керек экен деп. Бирок уй чоң экен, өзүңөр көрүп атканыңардай эле. 75 000 сом дейт, 68 000 сом баа болуптур, бербей койду деди. Торпогу үчүнчүсү экен, ургаачы, жаңы эле туулган, бир жума боло элекчи, 2-3 күн эле болду буга. Могу энеси сүтү 8-9 литрге чейин барат экен жакшы тойгондо. Уй деле жакшы эле, бою деле нормальный, өтө деле пас эмес, бийик эмес, жакшы эле саап атат экен, түшүп атпай эле. Улан 75 000 сом дейт, 70 000ден коюп бер деп атат экен, бербедим деди. Торпогу эркек экен, үчүнчүсү. Торпогу эне бала бир кыл эле экен, айырмасы деле жок. Сүтү 10 литрге чейин барат экен бул деле. 73 000 сом дейт, 65 000 сом баа болуптур, бербей койду деди. Торпогу биринчиси экен, эркек. Мына, торпогун эмизип атат. 4-5 литр сүтү бар биринчи суумга, нормальный эле. Уй бийик дагы, эмчеги эми чоңоюп, сүтү эми көбөйөт бул уйдун. Эне улан 85 000 сом дейт, эмне баа болуп атат, 75 000 сомго. Торпогу экинчиси экен, ургаачы. Мына, торпогу чоңдугун көрүп атасыңар. Уйдан чоң уй экен, аркасынан бери көрсөтөйүн. Сүтү 5-6 литр сүтү бар экен азырынча. Могу уйдун аркасынан жамбашынын жоондугун көрүп атасыңар өзүңөр деле. 80 000 сом дейт, 73 500 баа болуптур, бербедим деди. Торпогу үчүнчүсү экен, эркек. Сүтү канча бар, ага? Сары кеч 10 литр дейт. Сары кеч 10 литр, анда бул жакшы. Торпогу деле чоң, уй деле чоң экен. Уй азыр баары эле чоң уйларга кызыгып калса керек. Могул эне баланы 75 000 сом дейт, 65 000 сом баа болуптур, бербедим деди. Торпогу экинчиси экен, эркек. Уй деле чоң уй. Сүтү канча бар, ага? Азырынча 5 литрдей бар дейт. Бир 3-4 тууп калганда дагы уйдан чоң экен, эмчеги эми чоңоет. Могул жалгыз мал 75 000 сом дейт, 70 000 сом баа болуптур, бербедим деп атат. Үчүнчүсүн тууган экен, төртүнчүсү боз, азыр жалгыз. Жазда сүтү 10 литрге чейин барат экен жаш тойгондо. Мына, уйдун башын көрө эле, уй чоң уй расо. 5 000 сом дейт, 62 000 сом баа болуптур, бербедик деп атат. Торпогу канча дедиңиз? Төртүнчүсү. Төртүнчүсү ургач экен. Сүтү 15 литрге чейин барат экен, сүтү агып атат. Могул жээли. Ургачында мушулу. Уй порода уй экен. Мал канча экен, ага? Мал 65 000 кам бар. 65 000. Торпок Сүтү бар. Торпок ургач экен да. Торпок ургачы. Үчүнчү баласы. Ютубтан чыгасың го, Ютубтан. Канча бербедиңиз? Канча бербедиңиз? 59 бербедим, 59. 59га. Аз маз кошсо бере берем. Мына, торпогу өзүңөр көрүп атканыңар эле, торпогу деле чоң. Үч элек сүтү бар. Сары кеч 10 литр болот да. Ооба, сары кеч 10. Сары кечки 10 литр, анан жакшы эле уй экен. Кичине арыраак экен, торпок тууган болсо аша алыртап болгон. Көк чөпкө чыкканда семирет бул деле бардыгы эле. Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы экен. Мал алыныптыр 54 000 сомго. Үчтү тууган дедесин. Төртүнчүсү кечирээк болуп калат деди, жазга барат деп атат. Бирок уй чоң экен. Мына жели, бунун деле жели чоң. 70 000 сом дейт, 60 000 сом баа болуптур, бербейт дейт. Торпогу экинчиси экен, эркек. Сүтү 5-6 литр сүтү бар. Ал жак. Могул жагынан көрсөтөйүн. Азыр арка тарабын көрсөтөм. Могул эне болгон 60 000 сом дейт, 55 000 сом баа болуптур, бербедим деп атат ээси. Торпогу биринчиси экен. Мына канча? Торпогу ургач экен, сүтү 5-6 литр сүтү бар. 70 000 сом дейт, 66 000 сом баа болуптур, бербейт деп атат ээси. Торпогу бешинчиси экен, ургачы. Сүтү канча бар дедиңер? Сүтү 10 литр. Саар кечки 10 литр болот деп атат. Торпогуна бир жума болуптур туулганына. 57 000 сом дейт, 53 000 сом баа болуптур, бербейт деди. Торпогу экинчиси экен, ургач, 7-8 литр сүтү бар деди саар кечки. Бул экинчи туумга нормально эле болот. 4-5 тууп гана сүт чоң, сүтү көбөйөт одан сайын. Азыр уйду астынан көрсөтөм. Торпогуна бир ай болду эле экен. Бир ай болуп калды. Бир ай болуп калыптыр деп атат ээси. Могул эне улан 70 000 сом дейт, 63 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Торпогу төртүнчүсү экен, ургачы. Сүтү жаштыгында 10 литрге чейин барат деп атат. 75 000 сом дейт. 70 000 сом баа болгон, бербей койгом деди сарлап. Торпогу экинчиси экен, ургачы, сүтү канча бар? 6 литрби? Азыркы эме жаздачы. Жазга бар билбейм, бирок көбөйөт, бирок жазда көк чөпкө чыкканда. Эне улан 75 000 сом дейт. 70 000 сом баа болуптур, бербейт деп атат ээси. Торпогу үчүнчүсү экен, ургачы. Мына уйдун өзү, уй породовый экен, бул деле чоң. Аралашма болуш керек, точно порода эмес бул. Аралашмасы бар. Сүтү 4-5 литр барат азыркы момент. Улан 75 000 сом дейт, 66 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Торпогу төртүнчүсү, бешинчисин туйдун деп эле калган деди. Торпогу ургачы. Сүтү азыр сүт кайтыптыр болду. Туйун деп калган сүт кайда? Мына желин салып тур же. Базардын орто эсеби ошондой 75-70 000 сом болот экен жакшы уйлар. 75 000 сом дейт, 71 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Торпогу экинчиси экен, эркек. Торпогуна бир жума болуп калыптыр. Сүтү 15 литрге чейин барат экен жаш тойгондо. Азыркы момент 10го жетип жетпей калат деп атат. Могу желин көргүлө, жели деле чоң. Мына бастырып текшерип берип атат. Желин көрүп атасыңар, чоңдугун, шылпылдап атат.